Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Чыккан эмес, силер келип атырган, блядь, эй. Мына Өзбекстан солдаты мына автомат такап атыр биздин балдарга мына. Давай, көрдүң а? Мына автомат такап атыр. Урматтуу кыргыз эли, мына өткөндө дагы ой, өткөндө мына атты. Токто, токтот, токтот, токтот. Токтот, токтот, токтот. Ата атсын. Ой, мына көрдүңөр. Ок чыкты мына. Көрүп туруңар. Ой, ой, ата албайсың. Ата албайт, ата албайт. Жеста мына көрдү. Чек ара маселесинде дагы мына ушундай. Мен кыйынмын, сен кыйынсың деп, баардыгы өзүнүн кыйын экенин далилдеп, анан чек аранын жанына барбастан туруп, аялынын койнунда ысык төшөгүндө жатып алып, эртең менен кашасын жеп отуруп, анан интернет жазып коет, андай кылыш керек, мындай кылыш керек деп. Адамдарды уруштурган усталар бар, урматтуу бир тууган. Дагы көрүп атабыз, дагы куруп атты чек арага деп атабыз. Эгер чек ара такталмайынча, анда проблема боло берет. Мага өткөндө Кулундан адамдар келишти. Үч адам келди. Эң акылдуу адамдар, жаштардын лидери, башкалар келип айтып атат. Уктаганда дейт, тынч уктай албайбыз кадимкидей. Жанагы ок үстүңөн жаап турган учурда эч нерсенин дамы сезилбей калат экен. Биз кулундулуктар ошо ызы чуу болуп аткан жердегилер ошого биз макул элек, бизге зым менен болсо дагы тактап тосуп берсе, так биздин чек ара деп билет элек. Кээ бир жерлер бар, талаш, же алардыкы эмес, же биздики эмес. Кээде алар биздики, кээде биз алардыкы дей беребиз. Бирок маселе так болбой атпайбы? Маселе так болбогондон кийин чек арага утур берилеп кирип отуруп, чек ара кетип калып атат. Аны адамдар түшүнгүсү келбей атат. А бирөөлөр маселени билбестен туруп эле жарма патриот болуп атат да. А Куран эрежеси вассулху хайрун. Анча мынча укуктардан кечип болсо дагы биз жарашууга жетип алып туруп тактап ала турган болсок, биздин кыйылбай турган өмүрлөр кыйылбай турган. Бул тынч жашоо деген сөз. Эми тиякта октун үнүн уккан адамдар көчөгө чыга албай жашоо жүрбөй калды деген сөз, урматтуу бир тууганым. А Куран эрежеси вассулху хайрун дейт. Кудай Таалам жерди өзү кимге каалаганына берип кое берет. Айтыңыз. Чек ара боюнча маселе чындыгында мисалы үчүн мындай да. Мисалы үчүн мынакей. Мен чек арага турам деп даярдандым да. Муну ак плакат турбайбы? А? Ушу плакат азыр Кыргызстан территориясы дейбиз да. Ана муну капталы талаш маселе. Талаш маселе бизде канча жылдан бери падышаларыбыз бар, бирок чечилбей келет. Анткени бизде көбүнчө уялышат да, ушуну мен чечип койсом, жерди сатып берген деп айтышат деген сөздөн коркуп, чек араны чечишпейт да. Жеке менин түшүнүгүм, талаш маселеде макул, 60ын аларга берип, 40ы бизге калса дагы, берип болсо дагы чек араны тактап алыш керек да. Анткени чек ара такталбай болгон сайын, бери кирип, бери кирип, коңшулар кирген сайын ошол жака өтүп кетип атат дагы, биздин карта кыскарып кетип атат. Качан талаш маселе болбогондо гана жанагы токтойт да. Азыр биздин президенттер жакшы ниети болуп туруп, мейли алар, мисалы үчүн биз айтабыз да, 50-50 кылып бер десек, кошуна нааразы болушу мүмкүн да. Ошого мейли кошунага 60ын берип, 40ын алып калсак деле чек ара такталат да, анан токтоп калат. Бирок токтолбосо, талаш болгон сайын жарым метр, жарым метрден болуп туруп, бул жака келип калгандыгын биз билбей калып атабыз да. Түшүнүктүүбү? Ошого жеке менин пикирим, урматтуу бир туугандар, эгерде мамлекет тараптан саясий чечим кабыл алынса, ага каршы чыкпаш керек. Жерди сатып берди, антип Каркыра боюнча казактарга сатып берди дедик. Казактар кыргыздарга сатып берди, ызы чыгып жүрүшөт мисалы үчүн. Ал болгон жер алмашылды, сатылган жери жок. Бирок бизде саясат ушундай экен да, Мадумаров болгондо сатып бербейт эле, ошон үчүн Мадумаров бере берди деп ызы чуу кылып атышып, бирок ал берген эмес аны. Ошого мындай билбесиң, аралашпа деген сөз да. Пайгамбар айтат го: "Мин хусни исламил мар'i таркуху ма ла я'нихи". Мусулмандын эң жакшы сыпаты өзүнө таандыгы жок, тиешеси жок, колунан келбеген, башы жетпеген нерсеге аралашпагандыгы дейт да. Бизде баардыгы аралашат да. Үйүндө туалети жок, түзүгүрөөк. О, четинди кармап отур, четинде кармап отурасыз. Мисалы үчүн, үйүндө банясы жок, жизнь жуунбайт, жамгырга чыгып койгондо мойну мындай мындай кылып жүрө бериши мүмкүн. Анан сүйлөгөнү чек арадан сүйлөйт да, сен түшүнбөйсүң да кандай проблема бар экендигин. Ошого эгерде биздин мамлекет, мен каалайт элем, ошону ушундай кылып талаш маселени бирге келип, мейли, алардын макулдугу менен болсун, бирок такталып кала турган болсо. Эгер биздин кыргыз жарандар калып калса, көчүрүп келип үй салып туруп мына Өзбекстандын президенти Манас айылын салып койду 40 күндө, бир айылдын баардыгын көчүрүп алып туруп берип, бирок тактап ала турган болсок, адамдын каны төгүлбөйт эле да. Биздин динибизде, шариятыбызда Каабаны билесиңер. Кааба дейт. Каабадан бир мусулмандын каны бийик турат. Эгерде бир мусулманды байлап алып туруп, каабаңарды бузгула, болбосо мына мусулманды өлтүрөбүз десе, бечара бир мусулман өлтүрөбүз десе, биз Каабаны бузуп беребиз. Анткени бир мусулмандын каны Каабадан бийик турат. А бизде чек арадан канча адам өлүп атат, урматтуу бир тууганым. Жер кудайдыкы, жер кудайдыкы. Ошон үчүн чек араны такташ керек. Ошого саясий чечим кабыл алып, ушундай кылса, биз жаңжал чыгарбашыбыз керек. Сатып берди, сатып берди дебеш керек, урматтуу бир тууган. Биздики ушундай, аны кыяматта териштирип алабыз. Азыр айта бериш керек. Бизде саясатта ушундай, акыйкатын түшүнбөйт, бирок жерди сатып берди, антип берди, минтип берди деп ызы чуу кыла берет, иш калбай кете берет да. Эгер ушундай сөз болбой, биздин элибиз анык, башы жакшы иштегенде, анда биздин Акаев эле чечип коймокпу эмдигиче. Анда жанагы чек ара мындай кыркылбастан, баягы жерде токтойт эле. Ошондой бере турганын берип кыркып калганда, азыр бияка чейин жылбайт эле, урматтуу бир тууганым. Биз билбейбиз көп нерсени. Картаны жакшы билгендер көп нерсе мындай мындай болгондугун билет, урматтуу бир тууган. Маселе такталбай тургандыгы үчүн. Балким, сенин айылың чек ара талаш жерде турат, мейли, жериңи бер, ага ыраазы бол сен, сага бияктан жер беребиз, зато адамдын каны сакталат, зато ошондон бери кирип кетпейт деген маани да. Чынбы? Жанагы Сингапурдун атасы Ли Куан Ю деген бир сөзү бар: "Чыныгы лидер ким?" – дейт. "Чыныгы лидер, – дейт, – кандай гана чечим, оор чечим кабыл албасын, ошол чечимдин туура экендигин, пайда экендигин өзүнүн жарандарына түшүндүрүп бере алган адам", – дейт. Чыгып айтыш керек: "Элим, – деш керек, – жер жок болуп кетип атат, анын бир эле маселеси мына ушундай кылганда болот", – десе, түшүнөт эл. Анан коркуп, эртең кетип калсам эмне болот экен, анан куда сөөк эмне дейт экен, бужу бужу деп. Эртең деген болбойт сага бүгүн деле бар, болду. Императорлордун келечеги болбойт, алар бүгүнкү менен иштеш керек. Эртең башка император болот, а сенин жашооң кудайдын колунда. Ааламдын баары чогулуп сага жамандык кылгысы келсе, кудай тагдырыңа жакшылык жазса, эч ким сага жамандык кыла албайт. Эгер кудайым сага жамандык жазса, дүйнөнүн баары чогулуп келип сага жакшылык кылып бере албайт. Ушул бияка кире турган болсо, маселе чечилет эле. Сиздин сурооңузга жооп, мен айтам, ашыгы менен берилди деп ойлойм эмеспи? Жок, ушундай окуп берейин. Эгерде Кыргызстандын абалы ушул бойдон кетсе, акыры жакшылыкка барып такалбашын жаңылык тармактарынан көрүп жаткан чыгарсыз. Устаз, биз эмне кыла алабыз, жооп бериңизчи. Башчыларыбыз болсо кайдагы маселелерди карап отурушат. Устаз, дубадан башка эмне кылуубуз керек? Экинчиси дейт: мен, дейт, мен айрымдардан жаман сөз угуп коркуп атам. Ал сөз: эгер Кыргызстан ушул бойдон кетсе, жок болуп кетүү коркунучу бар дешип атат. Жоолук маселеси, имамдар маселеси, сабатсыз дешет өздөрүчү. 120сын ашып барса, 20сын тааныйбыз, алар да бизге пайдалуу нерсени талкуулашпайт дейт. Эми бул азыркы интернетте мындай бир калың катмардын айтып аткан сөзү. Бирок бир маселе Тажикстан боюнча, мисалы үчүн, бизде деле, мисалы үчүн, мындай падышабыз, бийлигибиз айтып атса деле, кээ бир адамдар кулак салып иш кыла берген сыяктуу. Алардыкы биздикинен дагы бетерирээк да. Мисалы үчүн, жанагы чек арага курулуш куруп башташты, болбой эле кийин кайра бузушту, анткени кийин мамлекеттин күчү жетти деген сөз да. Ошого эки президент жолугуп эле, дароо эле чек арада эмне кылып атат дегендей, биздин дагы жанагы бийликке баш ийбей, мындай бир жанагындай бейбаштык кылып, анан барып токтолгондой эле, алардын да бейбаштары бар да. Болбосо бийлиги барып ал деген сөз эмес. Бул биринчи маселе, аны туура кабыл алыш керек. Кечээ эле экөө жолугуп, анан эмнеге бүгүн ушундай десе, жанагы өрдөк жанагы кой аксагы менен жүз дегендей сөз. Биздин бейбаштар бар, алардын дагы бейбаштары бар деген сөз да. Мынакей, камераны атып кетип атышты, эмне атат, аны билбейм мен. Мисалы үчүн, ушундай бейбаштар. Анан, урматтуу бир тууганым, дубадан башка эмне кылабыз? Дубадан башка иш көп бизде. Биз биринчи өзүбүздү, анан үй бүлөбүздү, анан чөйрөбүздү динге алып келгенге аракет кылабыз. Дин менен жашаганга аракет кылсак, анда баардыгынан сакталабыз деген сөз болот. Бизде дин иммунитет болуп бериш керек. Дин жок болсо, анда биз өзүбүз туруп жок болуп кетебиз да. Ошон үчүн биз ушул маселеде мындай ачууланыштын, башка кылыштын кереги жок. Фейсбукта көбүнчө жанагы май чачкычтар менен жардам түрткүчтөр отурат. Май чачып, фуф деп күйгүзүп турат, андан сыйлык ала билбейм же эмне болот. Анан жардам түрткүчтү жаргап келет дагы, сени мактап мактап келип туруп, ушинтип түртүп берет, у деген бойдон түшүп кетесиң. Ошондой фейсбукта көбүнчө. Алардын беттери жабык, пардасы бар баардыгыныкы. Баардыгы мастурат, баардыгы хижапта турушат аларчы. Ошого аларга маани бербеш керек. Мен ойлойм, бизде андай коркунуч жок, андай эмес, жакшы. Балким, жылдан жылга жакшы. Мисалы үчүн, бир мисал, мен Корея боюнча каргуза берем деп, убакыт бүтүп калды. Бир айтып берейин. Кореянын жери биздикинен эки эсе кичинекей экен, эли 10 эсе көп экен. Эң сүйүнүчтүүсү, борбордук мечитине барсак, ижтима болду Кореяда. Мечит ушундай асты бар экен, эки кабат мечит экен. Мечитте Пакистандан келген шейх орусча даават кылып атат, ал арабчага которулуп атат, англисчеге анан кыргызчага которулуп атат. Эй, дүйнөдө биз 6 эле миллион элбиз. Анын үстүнө кыргыздарбыз, андан дагы азыраакпыз мисалы үчүн. Мен кыргыз деп бөлгүм келбейт, бирок болгон факт да. Ошо биринчи кабат толтура биздикилер отурат. Кыргызча сүйлө деп сүйлөшүп отурат, кыргызча которулуп атат. Эмне? Бул деген ошол жерде ошентип чогулуп даават кылып атат. Намазкана ачып атышат. Демек, дин бар бизде деген сөз да. Биз жок болбой турган элбиз, урматтуу бир тууган. Анткени Кудайым бизге динди берип койду да. Ошону бекем карманышыбыз керекпиз. Аны карап отурбай өзүбүздү оңдой бере турган болсок, ошого жараша, бизге жараша падыша келе берет, урматтуу бир тууганым. Падышанын келишинин сүннөтү элге жараша келет. Сен жакшы болсоң жакшы, жаман болсоң жаман деген сөз. Мынтип мындай жашы өтүп калгандар турат, ой, илгерки доорду көргөндөр бар, карасаңар, ар бир падышабыз биздин ар бирибиздин өзгөрүшкө жараша келет. Окуу ачылып, баардыгы чет өлкөгө окууга кеткен, Акаев келген, окумуштуу, баштары жылтырап, эң чокон окумуштуу келди да. Кийин баарыбыз үй салганда Бакиев келди. Анан анча мынча эмне болду, ушинтип отуруп, анан кийин азыр мынакей намазкан болуп калдык, намазкандар келип атат. Айтор, заманга жараша Кудайым жиберет. Ошон үчүн сен кандай падыша алып келиш керек, шайлоого барып деп эмес. Сен өзүң оңдой берсең, Кудайдын сүннөтү ошондой, баардыгы келе бере турган болот. Сен кыжалат болосуң, менин балам кандай болот, кызым кандай болот, келечек кандай болот деп. Сен балдарыңа берген тарбия өзүңөн. Анан балдарга тарбияны өзүң намаз окубай туруп, намаз оку десең болбойт. Балдарга тарбия, балдарың кандай болушту кааласаң, өзүң ошондой бол, болду, ошол эле. Балдар сени ээрчит баары бир. Сени ээрчит баары бир.